Биздин өлкөбүз Кыргызстан Жараткандын бейиши жери десем деп бекеринен айтылбаса керек. Анткени абдан кооз сулуулугу менен айырмаланат башка өлкөлөрдөн. Менин айылым Кум Арык бейиштин бир бурчу десем, жаңылышпасмын. Сөз баштарда тарыхка да кайрылып кетсем, 18-19-кылымда казак күчтөрү кыргыз аймактарга жортуул салганда, Коңурбай уулу Жайыл баатыр биз тарапты жерлерди сактап калган экен. Биздин айыл, биздин сүйүүбүз, береке көп толо үйүбүз. Айланайын, менин айылым, түбөлүк калат сага сүйүүбүз. Шылдыраса тоонун булагы, көңүлүмдүн канат кумары, ыйык туткан биздин айылдын өчпөсө экен дайым чырагы. Айылым тоо түбүндө орун алган, малга жайлуу, сугат жерлүү. Тоо түбүндө керемет айыл. СССР убагында алма гектарлап айдалып, экспорттолчу экен. Тоорунда бүлдүркөн көп өсөт. Айылында өзгөчөлүгү эмнеде? Бийик аска тоодо тарабында малина өсөт, тоодо булактар көп. Биздин Кум Арык айылынын элдери сыйкеч, меймандос келишет. Ошонун ичинде таланттуу сүрөтчүбүз жөнүндө айта кетсек, Бейшенбеков Аманбек. Ал сүрөтчү мектебибизге чоң салым кошкон. Анын сүрөттөрү азыркыга чейин мектебибиздин көркүн ачып турат. Мен үчүн айылым бул менин алтын бешигим, демме дем, күчүнө күч кошуучум. Айылым, айылым, айылым.